Ассалому алейкум, кыргыз элим! Ассалому алейкум, каналыбыздын катталуучулары жана подписчиктери! Мен бүгүн Кыргызстанда ушу эң эле күчтүү, эң эле аламан улакка күчтүү делген беш, Кыргызстандагы беш аргымакты көрсөтүп атам. Бул аттардан көрсөтүүнүн максатым Кыргызстанда эң алдыңкы аттар, биз дагы ушундай аттарга жетишейик, ушундай аттарды багайлы деген ой максатта көргөзүп атам. Бул Кыргызстандагы эң аламан улактын ортосуна барып өзүн көрсөткөн аттардан бири. Акча менен ченелгис аттар. Жакшылап байкасаңыздар, улактын чыныгы аттары кандай болот экенин көрсөңүздөр. Ал эми бул ат болсо Казакстандын көзгө көрүнүктүү аламан улагынын аты экен. Бул аттын дагы акча менен өлчөнгүс Казакстандын аты деп атат. Бунун дагы эң сонун аргымактарынын бири дейт. Бу дагы аябай сонун, жакшы, чоң ат экен, көрсөңүз. А бул болсо Россияда цыгандардын аты экен, айгыр экен мындайча айтканда. Эгерде ушул аттан жакшы ат болсо, ушу цыгандар айтып атат, 100 000 доллардан ашык акча берем дейт. Ушуну көрсөңүздөр кандай ат экенин. Биздин каналга жазылыңыздар, сиздер үчүн кызмат кылабыз.